Өткөн аптада Бишкекте эки кыз көп кабаттуу үйдөн боюн таштап каза болушту. Алардын бири 18, экинчиси 27 жашта. Азырынча алардын эмне себептен бул кадамга барганы так аныктала элек. Эки окуя тең коомчулукта интернет аркылуу интимдик кызмат көрсөткөн кыздардын чуусу талкууланып жаткан маалда орун алды. Интернет колдонуучулары каза болгон кыздардын өлүмүнө интернеттеги интимдик кызмат көрсөткөндөрдүн сүрөтү жарыяланып кеткени себеп болушу мүмкүн деп божомолдошууда. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы ал кыздар интимдик кызмат көрсөтүп жүргөнү тууралуу маалымат жок экенин билдиришти. 12 мартта Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы жаш кызды жылаңач түшкөн сүрөт видеоңду элге таратам деп коркутуп, акча талап кылууга шектүү жарандар кармалганын билдирди. Анда шектүү жабырлануучуга SMS аркылуу сенин сүрөт жана видеоңду жайылтып салам, $2000 бер деп билдирүү жөнөткөнү айтылат.